Ассаламу алейкум, так маалымат каналыбыздын катталуучулары, жалпы алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, Ноокат шаарынан баарыңыздарга салам айтамын. Бүгүн 7-июнь 2026-жыл, апта күнгө бүгүн жекшемби. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс бааларыны адаттагыдай мен сиздерге тааныштырамын. Билесиздер, дем алыш күнү эки эле банк иштейт: Капитал банк менен Дос Кредо банк. Саат болсо мынакей 13:18, 13:18. Мына ушул сааттардагы курс баалары. Биринчи акча алмаштыруучу жерди көрсөтөйүн. Обменниктер: рубльдин абалы мынакей 1,16,5, доллар болсо 87 сом 50 тыйын, сатып алуусу 1,16,5 тыйын. Кийинки обменниктерде дагы, акча алмаштыруучу жерде дагы рубльдин абалы 1,16,5, доллар болсо 87 сом 50 тыйын. Мен ар дайым айтам, уведомление деген нерсе бар, туугандар, коңгуроочу ошол, ошону басып койсоңуздар, класс деген нерсени басып койсоңуздар, сиздерге күнүмдүк курс баалары биринчилерден жетип барып турат. Ошол нерсе, туугандар, сиздерге тез тез бат баттан жетип барып турат. Андыктан коңгуроочу бар, туугандар, коңгуроочону сөзсүз түрдө басып коюңуздар аянбастанчы. Бекер болгон классты дагы басабыз. Эми мынакей Капитал банкта рубльдин абалы 1 сом 17 тыйын экен, 5 тыйынга жогору банктарда рубльдин абалы. Доллар болсо мынакей биякта жок экен, евро 101 сом 10 тыйын. Ал эми Дос Кредо банкта болсо доллар 87,40, евро болсо 101,20, рубль болсо 1 сом 17 тыйын. Каналга катталабыз, лайктан басабыз. Ноокат шаары.